Баткен районундагы Суубашы, Карабулак, Кадамжай районунун Халмион айыл аймактарында жана Кызылкая шаарында жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишмердүүлүгүнүн ачык айкындуулугун камсыз кылууга багытталган расмий сайттары иште баштады. Суубашы айыл аймагында Суубашы КЖ, Карабулакта Карабулак КЖ, Халмион айыл аймагында Полоткан КЖ, Кызылкая шаары Кызылкая КЖ сайттары аркылуу зарыл болгон маалыматтарды алып, тиешелүү маселелер боюнча кайрылууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Бул жерден жергиликтүү маанидеги жаңылыктар менен кабардар болуп, сессиялар, коомдук угуулар жана башка маанилүү маалыматтарды алсаңыз болот. Жергиликтүү бюджетти түзүүдө онлайн катышууга мүмкүнчүлүк бар. Жергиликтүү кеңештин депутаттарына жана мэрия, айыл өкмөт кызматкерлерине онлайн кайрылуу жолдоп, аймактагы мекеме уюмдар туурасында маалымат алууга болот. Колдонуу жолу абдан жеңил. Эгер сиз жер участоктору тууралуу маалымат алып, тизмедеги кезегиңизди билгиңиз келсе, кайсыл кагаздар зарылдыгын тактагыңыз келсе, же жашап жаткан аймагыңызда жергиликтүү бийлик чечи бериши зарыл болгон маселелер болсо, атайын коржунча аркылуу талап кылынган маалыматтарды толтуруу менен кайрылсаңыз болот. Бул кайрылууларга мыйзамда көрсөтүлгөндөй жооп берилет. Кайдыгер болбой, өз аймагыңыздын өнүгүүсүнө түрткү болуп, жергиликтүү бийликтин ишин тескеп, колдоп туруңуз. Бул үчүн атайын жергиликтүү бийлик органынын имаратына барып, кезек күтүп, убактыңызды коротпой эле өз ордуңуздан аракеттенсеңиз болот.